Бүгүн, 29-майда, өлкө аймагындагы бардык билим берүү мекемелеринде «Акыркы коңгуроо» салтанаттык иш чарасы өткөрүлүп жатат. Бул күнү милиция кызматкерлери жогорулатылган баскычта кызмат өтөп, коомдук тартипти жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздашууда. Акыркы коңгуроо — ар бир окуучунун жашоосундагы эң унутулгус жана жоопкерчиликтүү күндөрдүн бири. Майрамдык иш чаралар учурунда коомдук тартипти сактап, жол кыймылынын эрежелерин так аткарууга, спирт ичимдиктеринен алыс болууга жана кооптуу аракеттерге жол бербөөгө чакырабыз. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздерди акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сапарыңыздар байсалдуу болсун!